Саламатсыздарбы, урматтуу иш чаранын катышуучулары! Баарыңыздарды «Бишкексельмаш» коотканасынын реконструкциядан кийинки ишке киргизилиши менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Бул ооткананын жаңыланышы Бишкек шаарынын батыш жана түштүк батыш райондорун туруктуу жана сапаттуу жылуулук менен камсыздоо маанилүү кадам болуп саналат. Эми мен өзүмдүн атыман, ушул Бишкек шаарынын тургундарынын атынан жана биздин өлкөбүздүн жетекчиликтин атынан чоң ыраазычылык билдирем. Негизи мындай ишке кириш өзү эле кыйын. Мындай от казандарды бүгүн аналогдорун карап көрсөк, 35 миллион сомдон ашык акча каражат менен ушул жерге алып келип кое турган от казандар. Түрк мамлекети, Европа мамлекети чыгарат. Европада будан да кымбат, туурабы? Мына, баарыңарда маалымат бар. А силер болсо, мына, ошол 7 миллион 200 сомго ошол 35 миллион деген нерсени жасап, мына, ишке киргизип атасыңар, сертификатты алып атасыңар. Мына, Бишкек шаарына ТЭЦ өткөндөн бери 2 жыл болду, экинчи кышты өткөрүп атабыз. Буюрса, ошол биринчи жылды тынч өткөрдүк элек, экинчи жылды да ушундай тынч эле өткөрөбүз деген аракетибиз чоң. Бир дагы аварияга учурабай, жылуулукту да берип, электр энергияны да берип иштегенге биз даярбыз. Буюрса, силер курган от казандар элибизге көп жылга иштеп берсин, көп пайдасын берсин, силерге дагы жакшы сөздөр айтылып, алкыштар эле айтылып турсун. Кандай силер ушу таза эмгек кылып аткан болсоңор, ушул жакшылыктардын баары силерге да кайрылып келсин. Силердин да үй бүлөңөрдө ар дайым жылуулук, ар дайым ушундай жакшы жакшы күндөрдү өткөрүңүздөр. Рахмат. Мында. Бул жерде сертификат. Куттуктайм, молодцы.